Кечээ суалдарды. Summer challenge дагы бүтүп баратат. Стажировканы кайдан табабыз? Качан болуп кетет экенбиз? Бирдеме, айти марафону, кеттикиле, баскыла, жүргүлө. Кажы кужу. Жерине, жерине. Кажы кужу, кажы кужу. Айти жок. Кажы кужу, кажы кужу. Айти жок, айти жок. Келечек, келечек, 13-чейин каникул, кайда барасыңар? Кажы кужу. Айти жок. Жерине, жерине. Эл ордо, эл ордо. Кажы кужу, кажы кужу. Жердештер. Айти жок, айти жок. Стоп, стоп. Өзүңөрдү өнүктүргүлө, өлкөнү өнүгүүсүнө салым кошкула. Айти марафон. Тапшырмаларды унутпагыла. Биз кайдабыз? Жерде эмне кылат экенбиз? Бул жак эмне эле? Summer Challenge'ден айти марафонго келдиңерби? Сурачы, сурачы, сен сурачы, ким менеджер? Жок, мен эмес, жок. Pito patamilo milata katiki puletika, c'est pas la joie des mitokala namule macarena. Paoletus pabo patimele, c'est pas macagusta mami lebel mais la moustache et la picamucha. Бүгүн жекшемби, спринт интервьюга жарыя илиндиби? Мына кетти. Ай, бол, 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 бас, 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 менде спринт интервью башталып атат. О, бүгүн спринт интервью турбайбы, саат 9да болот экен. Назарыңыздарда спринт ревью. Биз эми күздө эмелгебиз. Келдим. Дагы кимде кандай суроо бар? Сүйлөшүп алалы. Эркин микрофон. Саламатсызбы, агай? Саламатчылык. Эме, КД боюнча да кичине эметип кетпейлиби, сүйлөшүп. КД аябай неме, сайтта жаза албай жүдөдүк го кечээ. Сайт аябай ошо WordPressтен кайра өчүп калып, кайра иши кылса, бирок окшошуп баратат акырындан. Жок, окшошкон жок. Сайт жаман страшный сайт болуп. Отуруп ойлонуш керек, кантип жасайбыз аны. Өзүңөргө фидбек берейин. Во первых, жанагы коюп аткан логотиптериңер, тень менен койгон логотиптер жаман страшный болуп калыптыр да. Андан мындай более башынан келген основной дизайн немеси, сүрөттөрүн көрсөңөр, башкачараак, плоский рээк, анан яркий рээк болчу да. Анан силер, скорее всего, неме, жаман качестводо логотиптерди колдонуп атасыңар, септеп септеп жазып атасыңарбы же сайтта толтура киши жасагандан да болуп атабы, чыгып мындай бир стилде болгон жок да. Ошо баары эле көбүнчө кирип эле, анан кайра эле туура эмес басып алышып эле, кайра эметип калып атат окшойт ушу. Биз силердин баарын предупреждать эткенбиз, ушу WordPress'тин өзүнүн изучусу деп. Сайкал эже. Саламатсыздарбы? Ой, ага, не переживай, аны мен өзүм эле жайгырып коем. Раз, два, левый, правый. Все. Люди готовы, король. Хорошо, жумуштар көбөйүп кетти, барып иштейли анда. Өзүңөр көргөндөй, иштеген иштейт. Куда вы идете? Биз любой жумушка даярбыз. Эржан молодец. Эржан келгенде ошол кадр жылып баштады. Эржан как раз. Командуй, капитан. КД биринчи заказга. КД биринчи заказ. kd@gmail.com. Вперед! Диджитал, дизайн, веб-разработка, маркетинг. Баарыңар аман эсен тургула, оорубаңыздар. Анан жылуу чай ичип, кодду ачып, жазып, улантып иштеп кете берели. Ийгилик каалайм, жакшы тургула. Башынан баштап көрүп отурдум. Мунусунда көп сүйлөгөн жокмун, көпүнчө эле сиздер баарын өзүңөр жасадыңар, молодцы. Албетте, дагы да болсо көп жумуш бар алдыда. Силер ошол чөйрөнүн ичинде кипиш создавать этип тургула. Кандай десек, баягы согушта жүргөндөй эле колдон болгон келген эмеңерди жумшасаңар, анан кишилер келет. Баягы мурдунан бирөөнү тартып келсең болот, бирөөнүн кулагынан тартып келсең болот, алдыда бар да. Ошон үчүн биз азыр биримдүүлүктү сактайлы, бири бириңерди колдогула, жакшыраак. Ошондон суранат элем, анан чыдап койгула. Канча деген оор нерселерди өттүңөр, канча деген ай уктабай, канча деген күндөр өтүп атат да. Ошого карабай, бул долбоорлор кайсыл биз байкабаган кишилерге таасирин же кандайдыр бир пайдасын алып келет деген үмүттөбүз да. Биз аларды билбейбиз да. Берки келечекте бар да сервер, ошол жактан кичине тамашалашып, сүйлөшүп, үнүңөрдөн билгизип тургула. Анан болгону беш алты адам жазып атса, эч ким калбай калыптыр да деген эме боло берет экен. Ошон үчүн ошол жактан просто общение катары да кичине эмеге чыгып койсоңор, жакшы болот. Алар ойлобогула, сразу жумуш менен жүктөп салат экен го, унчукпай эле туруп депчи. Ошол, рахмат баардыгыңарга. Баарыңарга чоң рахмат.